Бүгүн жарандык коомдун өкүлдөрү улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин учурдагы абалын жана аны реформалоо жолдорун талкуулоо үчүн тегерек столго чогулушту. Алгач эрежеге ылайык аталган орган боюнча доклад жасалууга тийиш эле. Бирок бул учурда чогулгандар арасында талаш тартыш жаралды. Ал үчүн катышуучулар бир топко чейин ой пикирлерин айта албай, сөз сүйлөөнү суранган 2-3 киши менен талашып тартышып жатты. Надир, я обещаю, Надир. Я модератор. Вы почему модератор? Я решаю, это не тебе решать. А смысл вы решаете? Бул учурда уюштуруучулар УКМК жыйынды үзгүлтүккө учуратуу максатында чырды атайлап уюштурган деген пикирлерин билдирип жатышты. Ошондой эле жыйынга келген бул кишилер Орусиянын федералдык коопсуздук кызматынын өкүлдөрү деген ойлор дагы айтылды. Жарандык активисттер улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Орусиянын атайын кызматынын тапшырмасын аткарат деп да сынга алышты. Вонючий, говняный стол. Вот так, видите, как он. Понятно. Быстро выйди. Что ты пришел сюда и устраиваешь? Дай нормально провести круглый стол. Ильдар попросил. Ильдар, что? Вы нарушаете порядок. Я в регламенте работаю. Согласно регламенту. Какого регламента? Мы должны были выбрать. Пожалуйста, покиньте. Ал эми сөз сураган адамдар өздөрүн дарегин айтылгандарды четке кагышты. Алардын бири антитеррор коомдук бирикмесинен келгендигин айтып, буларга токтолду. Я пришел выступить от общественности Кыргызстана, что мы работаем с Кыргызчоро, да, сотрудничаем. Кыргызуру Жетиубан Энтымагы, Айкёль Авадоды, жена организации, которые Кыргызчар Кенеши, это настоящие патриоты, которые выступают за Кыргызстан. Жыйынтыгында алып баруучулук кызмат таркалган саясатчы Равшан Жээнбеков, жадубал боюнча 2 баяндама окулгандан кийин, калгандарга сөз бериле тургандыгын билдирген соң жыйын уланды. Улуттук коопсуздук менен коррупция деген бул айтан 2 чоң көйгөй, анан 2 чоң көйгөйдү бир органга берип койгону бул туура эмес. Азыр мына биз ошо көрүп атабыз. Улуттук коопсуздукту камсыздаганын ордуна биздин УКМК азыр деген только коррупцияга эле күрөшүп, баарын камап ушундай бир кандай эмелерди карап эле улуттук коопсуздук өзү негизи проблема катары аларга уже көп мындай максатта болбой калгандай көрүнүп атат да. Буга чейин Рита Карасартова баштаган топ президенттен УКМКны реформалоону талап кылабыз деп онлайн петиция түзүп, кол топтой баштаган. Анда УКМКны реформалашуу үчүн бир нече сунуш киргизилип жатат. Алардын арасында коррупцияга каршы күрөш кызматын УКМКнын карамагынан чыгаруу, мекемеден тергөө функциясын алып салуу сыяктуу демилгелер бар. Президентке курал болгондон дагы сырткары баягы кызматтык кылмыш деген бул ким? Бул депутаттар жасаган кылмыш, соттор кылган кылмыш, анан аткаруу бийлик жасаган, анан жергиликтүү өз алдынча башкаруу жасаган кылмыштар да. Ошондо бүт бийлик бутактардын баары УКМКнын көз алдында болуп калып атат да. Алар депутаттарга дагы кылмыш ишин козгоп койгонго, сотторго дагы козгоп коюп, анан мынтип козгоп койло күтүп тура беришет да, анан добуш бергенде келгенде байкайсыңарбы, мурун парламентте коалиция, оппозиция деп мындай ат салышуулар болчу да, азыр ал жок. Баары эле бир добуш менен колдоп берет. Аткаруу бийликте эч кандай плюрализм жок. Соттор каалаган чечимди каалагандай чыгарып берип атат. Бул эмне үчүн? Анткени өйдө жакта баягы буйрутма берип, а буйрутманы жөнөлө берсе эч ким аткарбайт да. Эй, сен тигини аткарбасаң кылмыш ишти жандандырып коебуз деген маселе бар да. Ошон үчүн айтып атабыз, бийлик ортосундагы тең салмактуулукту кайтаруу үчүн ГКНБден ушул функцияларды алып салыш керек. Анткени менен өзүн коопсуздук боюнча эксперт катары тааныштырган Талант Разаков УКМКнын алдындагы коррупцияга каршы күрөштү жана мекемеден тергөө функциясын алып салуу керек деген демилгени колдоого албайт. Анын себептерине УКМК өкүлү мындайча түшүндүрмө жасады. Анан АКСТ эле каяктан алып атат информацияны? Жана ОЛГ деген бар. Оперативный иш болмоюнча эч жерде информация келбейт бизге. Тергөөнү алып коебуз деп атасыңар. Тергөөнү алып койгондо мына Марат Мукалыч айтып өттү. Бизге башка тергөөчү келсе биздин дагы бир жолу айтып коебуз. Жана андай өзүбүздүн информация кайдан келди? Биз булактарыбызды ача албайбыз башкалардын арасында. Анда комитет менен эч ким иштебейт. Сурулда муну кылбайт. Мына силер мактап аткан. Башка спецслужбаны айталы, дүйнөнүн бир да спецслужбасы мындайга барбайт. Өзүнүн бага келген информация келген булакты ачпайт эч жерде. Аны талап кылбагыла. Активисттер ушул тапта бийликтин бардык бутактарын атайын кызмат көзөмөлдөп жатканын, мындай шартта парламент, соттор, аткаруу бийлик ачык иштеши күмөн экенин айтып жатышат. Алар президент Сооронбай Жээнбековду учурдагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, УКМКны реформалоого чакырышууда. Кол топтоо бир нече күн бою уланып, анын жыйынтыгында президентке кайрылуу жиберилет. Улуттук коопсуздук кызматы үстөмдүк кылган мамлекетте эч убакта жакшы жумуш орундары түзүлбөйт.
улуттук коопсуздук кызматы үстөмдүк кылган мамлекетте эч убакта коррупциянын маселеси чечилбейт. Улуттук коопсуздук комитети үстөмдүк кылган мамлекетте эч убакта экономикалык өнүгүү болбойт. Себеби бардыгы күч менен чечилип калат. Бардыгы команда менен чечилип калат. Эркиндик болбой калат. Ошондуктан биз колубуздан келишинче улуттук коопсуздук кызматын мамлекеттин кызыкчылыгына жооп берген уюм болганга аракет кылышыбыз керек. Ошону талкуулашыбыз керек, кандай реформаларды керек экендигин биз ушул жерден өкмөткө, президентке сунуш кылышыбыз керек. Акыркы убакта УКМКга байланыштуу бир катар чуулгандуу иштер ачыкка чыкты. 15-чи майда атайын кызматтын мурдагы төрагасы Идрис Кадыркулов мамлекеттик каттоо кызматындагы паспорт, тендер чырынан кийин кызматтан кетти. Ал эми 17-чи майда болсо, мекеменин кызматкери текшерүүнү токтотуу үчүн 350 000 сом талап кылып, анын 50 000 алып жаткан жерден кармалгандыгы кабарланды. Бирок шектүүнүн аты жөнү жана кайсы ишти токтотуш үчүн кимден акча сураганы ачык айтылган жок. Жодар Бузумов, Эрлан Кадырбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.